Ассалам алейкум устаз, устаз шариатта аялды башкаруу кандай? Сиз суроо башында эле духуңуз түшүп калганы көрүнүп атат го бияка. Болбойт андай. Өзүм кызыктай болуп кеттим. Сиз мага чыгыңыз сабактан кийин. Эч ким көрсөтпөй, акыры машина жака келиңиз. Духтан берейин сизге. Кандай бул? Шариатта аялды башкаруу кандай деп. Куранда Аллах Таалам айтат: "Ар-рижалу каввамун ала нисам". Сизди жылдындап аткан жокпуз, туура окуйбуз, бирок дух түшпөсүн тууган. Эркек эркек да. Ар-рижалу каввамун ала нисам, эркектер аялга башчы болот дейт. Сиз үй бүлөнүн арстанысыз. Лев. This is a lion. Күчтүүсүз сиз. Сиз үй бүлөнүн эмесиз да, күчтүүсүз. Анан эркек адам башкаруучу болот, аял киши ошол күчтүү эркектин көлөкөсүндө жүрөт. Бирок ошол тафсирде имам Матруди Тауилатул Куранда айтат: "Эркек сыфатул кавама башкаруу укугун жөн эркек болгон үчүн эле эмес". Туурабы? Азыр эмне деген нерселер жасалмалар чыгып кетти. Алигиси болгон үчүн эле эмес эркек адам. Эркек адам үй бүлөсүн карап, багып, күйгөндүгү үчүн ошол нерсе берилет. Түшүндүңүзбү? Орун алмашып кетпесин эч качан. Себеби бүгүнкү күндө аялдарга камчыны алдырып койдук. Айттым го. Азыркы заманда кааласаң да, каалабасаң да аял башкарат. Башкарса да мейли, главный туура жака башкарса болду дейт. Субханалла, тизгин кетип калыптыр да. Эми таксырды шылдыңдап аткан жокпуз э. Сыртка чыгып мени уруп жүрбөсүн анан. Же интернеттен акылдуулар мага акыл үйрөтүп жүрбөсүн. Эми биз мындай күлкүң келет да, кенен кантип күлө албайсың? Биз эмне кенен күлө албай кала турган заманда болуп мынтип жок, адам эми сезимди бошотуш керек. Күлгөндө күлүш керек, ыйлаганды ыйлаш керек. Эми бирок эркек адам көп ыйлабаган жакшы. Башкарса болду, мейли главный туура жок башкарса болду, болуп калып жатабыз. Устаз деги эле аялдын башкарууда аялдар эмес, балдарыбыз себепкер болсо керек деп калдым. Себеби үйлөнгөндө жаш маалда аялыңа катуу сүйлөй аласың. Кийин кийинчерээк балалуу болуп биз бул өтө бала сааттын белгиси. Өтө бала төрөп берип койсо, бала ошого бир рот эле баш ийип кеткен болбойт, энесинин дагы сөзүн укпай. Бала берилет иншаалла. Туурабы? Бала берилет. Биздин апалар бүгүнкү аялдар фигурасын ойлоп отуруп 2-3 бала төрөп атат. Экономика мээсин жууп атат Америкадан. Өнүгүш үчүн 2-3 бала деп. Кайсы бала ата энесин багат билбейсиз. 7-чи баланын 8-чиси багышы мүмкүн. Туура сапатка, тарбияга көңүл буруш керек ошо көп балалуулар ошо менен биргеликте. Ошон үчүн илгери 10 ашык баланы тарбиялап жүрүп деле көргөн эмеспиз апаларыбыздын аталарга эркинтип жогору сүйлөп караган. Не то что акарат сөзүн каяша айтуу биякта турсун, жогору монтип үнүн бийик чыгарганын көргөн эмеспиз. Ошон үчүн бул жөн эле көпкөндүк, баланын шылтоосу эмес бул жерде. Бул көпкөндүк бул. Бул эсиргендик, бул аял кишиден уяттын кеткени бул. Анткени эмнеге аялдан уят, эркектен кайрат кетип калган. Кыргыздар айтат, хадисте макалдан алган. Бухари муслимдин котормосу бул кыргыздардын макалы. Эркектен кайрат кетсе аялдан уят кетет дейт. Эркектер кайраттуу болбой калган өзү. Деп жүрсө анан кетет да анан. Эркектик беделден түшүп, үйгө кирсе чүчүчү. Эркектик бедел кетет, көрөт бул деп анан эки баласы болсо күйөөсүн үчүнчү баласы кылып алат анан. Ошон үчүн бала менен сүйлөшкөндө чүчүчү дебей так так сүйлөш керек. 3 жашта баланын тили чыгып калыш керек бүгүн. Биз логопедтерге, психологторго муктаж болбошубуз керек. Эмнеге? Бала эне курсактан сүйлөшсүн, бала да ата да эркек бала менен жакшы сүйлөшсүн. Балам, сен эртең элдин жүгүн аласың. Сенин мондай Кыргызстан деген мамлекетиң бар, мусулман үммөтүң бар. Сен жоопкерчиликсиң баласың. Бала ыйлабайт, эч нерсе болбойт. Сен кызсың бийлей турган. Өтө катуу болбойт, бирок ошентип сүйлөш керек бала менен. Ошондо аял да сестенип коет, бул мен 3-чү балама болбойт экен. Бул күйөөм эле экен деп калат. Өзүбүз бөжүрөп жүрсөк каяктан анан? Бул деле себеп эмес негизи. Себеби үйлөнгөндө жаш маалда аялыңды катуу сүйлөй аласың, кийинчерээк балалуу болуп балдарыңа чоңойгондо аялыңа катуу айтсаң, балдарың апама кыйкырбаңыз деп атасына болушат экен. Жок, сиз балдардын көзүнчө кыйкырбаңыз да. Эркек адам кыйкырбаш керек. Имам Думейри Шафи мазхабтан чыккан алым бар, 5 томдук китеп бар. Маусуатул Хайванул Кубро, жаныбарлардын чоң энциклопедия жашоосу деген китеби бар. Ошондо айтат, бизде эркектерге ташбакалык сыпат керек да. Ташбакадан да сабак үйрөнөсүз, ташбакадан да сабак үйрөнсө болот. Ташбака жай кыймылдайт. Ал баласын жаакка да чаба албайт барып, уруша да албайт тез барып. Чаппаш керек баланы. Эмне кыла алат? Көзү менен тарбиялайт баласын.
Közün menen. Siz gözden tarbiyelaşınız gerek. Gözün menen. Misalı da erkek aybatın getirmeş gerek. Ayalın aslında ayalda maydalanıp uğruşup ayalın dengeline tüsse erkekten aybatı getirdi. Erkekten sürü getkende übülöyde başçılıktan orada çoğulat. Erkek sürün, sıyın saktaş gerek. Bura kamçı menen emez, söz menen, mamilesi menen. Ayal açız gel otkanda çıkıp geçiş gerek. Giyin, jeli çıkıp kalganda özüyle geçirim sıraydı. Koşo, jaktaş baş gerek. Kıkırbanız dep atasına buluşat eken. Erkek baykuş eşkimi jok bolup üyge batpay kocoyunduktu aldırıp koyat eken. Çuvak ustaz aytteli. Apandı atan ursa özündü tozu ber. Birok atana kıkırba dep. Baykuş ata jalgız bolup kalat eken tayanayın dese anın enesi de jok. Ayaldarın köyü baldarı menen korkutat jok. Bizdikiler ayalıngı süyüp durasın. Gözün karap jaşap atsan da getip kalsa daro bar baş gerek. Жок, сен дароо барбашты, калыс тактырды молдо болбойт, сабак бердирбек эле бул барба деп атат. Жок. Жүрөгүңдөн сүй. Барып алып келесиң, бирок дароо барып алып келсең, аялың кыныгалы болот ошого. Аялың да сагынсын. Дароо артынан эмне? Жашооң бүтүп калды бул сенин. Эркектиң каякта? Биз үй бүлөнү буз деп айтып аткан жокпуз. Тырмакчанын ичинде акылдуулар кийин акыл үйрөтпөк эле мага алдын ала айтып коёюн. Биз айтып атабыз. Эркектик сүрүңдү карма. Сен барып алба. Кайнатаң жөнөтсүн аны. İlger şunday bolgon, makal bar. Mına tengirçilerge da kulağına gümüş tırgı bolsun. Arap bul emes. Kırgızdın makalından aylanıp ketkile. Çıkkan kız kiyden sırtkarı degen. Eki gün tünötkön, üçüncü günü tünötkön emes, üyüngö bar degen. Oşon üçün bul jerde atenengde karaңыз, oşo üylönüp atkanda. Oşon üçün daroo artınan bara kalbaңыз. Jetsin, kıynalsın, üyünü aşıkça bolsun, anan gelsin. Бирок ошондо дагы аялга зулумдук кылбаш шарты менен. Түшүнүктүүбү? Кыскача ушундай бир тууган. Аркып эт, кечиресиз. Чынын айтыңыз устаз, аялды башкаруу мүмкүн эмеспи? Аялдын өзүнөн эле окшойт деп калдым. Аллах Таала бекерге аялдын бейишин күйөөнүн ыраазычылыгында деп жардам бербеген экен. Бул буйругунун себебинен аялдар кичине болсо да коркуп сыйлап турушат. Жок, бул эсиргендик, көпкөндүк. Туугандар, биздин суроо. Биздин тарыхыбыз жокпу же биз илгертеден аялдар башкарып келгенби? Же илгертеден кандай? Биз аялдарды коргулуп аткан жокпуз. Аялдар да туура түшүнсүн. Илгертеден ошондой биз эмне алдырып койгонбуз ба? Жок. Сөзү сөз болгон. Мына мен дайыма жанымда машинамда унаамда жүрөт. Келкел менен сынган кылыч. Келкелдин биринчи томунда Алымбек датка Кокондо диякта ордолукта кыйынчылык болуп түн жабынып келгенде айласы калбай. Курманжандыкын сезип сезимталгон тозуп алып аттан түшүрбөй суусун ичирип датканын кечкисинде түн катып качып калды деген качып келди деген сөздүн астында жаныңыздын кыйылганы артык болот деп аттан түшүрбөй кекерден берип суусун ичирип сиз алыс жерде жүрөсүз менден алыс жерде жүрөсүз эртең ордодо жакаңыз кирдеп калса деп шылдың болос жакаңызды агарта турган аял алып алыңыз жакшыраак тыңыраак аял алып алыңыз деп ушундай тарбиялуу элдин кызыбыз биз. Биз бай жакып Манас атабызга Каныкей Саныра бийга энебизди издеп барганда жара лап этип издеп алып алган эмес медресенин кыздарынын ичинен басканына чейин тандап туруп алган. Биз тандоодон жаңылганбыз. Каныкей энебизди кан жакып атабыз кантип тандаган өзүнчө бир сабак болот. Ошондой энелердин тарбиясынан келгенбиз. Бул көпкөндүк, бул эсиргендик. Баласы менен коркуткан аял эртең келинден кордукту көрөт. Күйөөсүн сыйлабаган аял бейишинен ажырайт туугандар. Эркектер биринчи тың болсун өзүнө, тың болсо эркек үй бүлөдө көлөкөнүн адамы болот, аял көлөкөсү болот. Демек бул жерде аялдан дагы эмес, сиздин өзүңүздө маселе. Сиз майдачылсыз, сиз мажоросуз, сиз бекем болуңуз. Сиз бекем болсоңуз көлөкөңүз каяка барат? Кыйшайып кайра келет аркаңызга. Маселе сизде бир тууган.